Bismillahirrahmanirrahim. Biznes başlap жаткам. Bir dua kılıp verseniz, Allah razı olsun. Biznes işke aşıp ketse, menden bir ad duşu çay olsun deyip. Maşallah. Allah razı olsun. Bro, biznesinizde aytıp koyup da kanday biznes. Adal bizneske dua veremiz. Aram bizneske dua vermeymiz. Şunun için inşallah жақшы ойда олойлу, жақшы күмөнде олойлу, Құда қаласа адал эле бизнес ашып атсаңыз керек. Аллахым берекесин берсин. Бирок мен бу жерде жалгыз эмесмин чайга. Мына жамаат бар. Я. Чай депсиз, чайга оңойрагын айтайын да. Рам, не ал? 100 литр кайнатып коюңуз бир фляга менен. Баарыбызды ичебиз кичине-кичинеден бүттү. Дуасын беребиз. Beşim vaktısına kirgenden keyin, vaktısı kirgenden keyin. Ele namazda okuy berse bolo, hazır 12:47'de kiret. Жалгыз meçitten okuy berse bolo, 2-3 kişi menen, cemaat menen. Mınday, beşim namaz vaktısı kirgenden keyin, egerde siz saparga çıkıp atsanız, şaşılış, jıyında, mamleket işkerler var, ya, şu özüne jaraşamasa jıyındары var, совещание. Ушундайларга уруксат убакыт киргенден кийинчи. Атак бизде Кыргызстан боюнча 1,5 окулат да. Жамаат менен окуганыңызга жетпейт да соочу. Бирок азыркындай болсо, окуп кете берсеңиз боло берет. 2-3 киши болсо, 2-3 киши. Бирок кайсы мечитте болсо, ушу мечитте 1,5 окулса, сиз 1:15'те келип туруп, коомат деп мына михрабта алып окуп кетсеңиз, аны болбой калат анда. Макулбу? Башка жерден чекерагында тиякта окуп кетсеңиз мейли. Себеп мына кайсы жерде азан кома, азаны бар, имамы бар го, ал жерде мына жерге экинчи жолу кайтаранып окулбайт да ушул жерде. А сиз бир кайда окуп кое турган болсоңуз эртерээк, кийинкиси келип окуса макруу болуп калат да ушуну бар. Ушу этияттаныш керек. Намазканаларда болсо боло берет. Кечинде жатаарда мүлк сапарда дейби, саха дейби, билбейм. Сүрөлөрүн кандай абалда окуйбуз? Жатып алып окуса болобу? Памет менен үндү чыгарып окуш керекпи? Жок. Окуганыңызда өзүңүз уга турган деңгээлде окуйсуз. Кулагыңыз, тилиңизден чыккан үн кулакка жетсин. Мына. Жатып алып эң жакшысы эми отуруп туруп окуңуз. Бирок таптакка чарчап калсаңыз, жатып алып окусаңыз деле болот. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Алардан туруп дагы, отуруп дагы, жатып дагы Алланы зикир кылган. Кур'ан Алланын улуу зикири. Ошон үчүн эң жакшысы азыркы адеби менен, бирок такыр чарчап калдыңыз, путуңузду сунушуңуз керек, эчтеке эмес. Калтырбай окуп коюңуз, бирок жатып алып деле. Бирок мындай чечинип алган болбошуңуз керек да, мында кош айтып коюш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Айша энемиздин көкүрөгүнө башын коюп жатып алып окуган дейт. Окуга. Бирок кийим бар эле да, мындай. Туура? Башка кетпесин да, кийим бар эле, кийим. Устаз эгерде ата баласына мээримдүүлүк көрсөтпөсө, атасы баласынан эмнени күтсө болот? Ата баласына мээримдүүлүк көрсөтпөсө, эмнени күтөт эле? Күнөөнү күтө берсин анда. Атасы баласына кантип мээримдүүлүк кылбасын? Анан сен бениңен чыккан бала болсо, динибиз айвандарга мээримдүүлүк кылганды үйрөтүп атса, сен балаңа мээримдүүлүк кылбайсыңбы? Сага да мээримдүүлүк болбойт, ушуну билип кой. Эмнени күтөт элең? Эм жакшы бала иманды болсо, ата деп машалла колунан келген жакшылыгын кылар, пайдасын жеткирер. Эркек киши үй бүлөлүү болуп ажырашып кетсе, балдарынын атага болгон милдети ошол бойдон калабы же эркин дейби? Эркин болушабы? Эмне деген ал? Же эркин болушабы? Эркек киши үй бүлөлүү болуп ажырашып кетсе. Үй бүлөлүү, башка үй бүлөлүү болуп алды. Ажырашып кетти.
балдарынан атаға болгон милдети. Балдарынын атаға болгон милдети ошол бойдан калат. Бала мындай. Кимдин ата белинен суусу жаралган болсочу, ал мусулман болсо да, кафир болсо да ата. Түшүнүктүүбү? Карабай койсо дагы баары бир ата. Ажырашып кетсе дагы баары бир ата. Өлгөнгө чейин ата. Ушуга чейин эгерде мусулман болсо, алхамдулилля, сыйлаганга, урматтаганга буйрулган. А бирок кафир болуп калса, жамандык кылбаганга буйрулган. Жакшылык кыла албаса дагы, кафир болсо дагы урматтап, сыйлап анга буйрулган да. Милдети калат. Ажырашып кетүү менен эле аны бүтүп анда. Устаз, сиз менен 27 ноябрда умрага баралы дедик эле. Кандай катты алсак болот? Орун барбы? Катта ала алабызбы? Орун оюмча иншалла толук калса керек. Бирок бир чалып көрүңүздөр, эгерде ким барам десе, мына Кудай кааласа 27 ноябрь ушул жума иншалла сапарга тартабыз. Ошо 0705 30 50 30 деген телефондо каттап тактап алсаңыздар болот. Кудай кааласа, азыр ушунча Бишкектебиз го, буюрса 4-5 күн, 4-5 күн бар да. Бүгүн 21 болуп калдыбы? Экиси 21, я? 27 иншалла, Кудай кааласа. Үлгүрөт, эгерде орун болсо иншалла сөз кошушат. Кошуналарыбыз процентке акча алышат, үйүнө чайга чакырса барып чай ичсе болобу дейт. Аллах. Жок, барбай коюңуз ошол жерде. Анан айтыңыз, сиз биздин үйгө келип чай ичип кетиңиз деңиз. Эмне үчүн десе, анан процентти таштагыла дейт. Кичине мындай, кандай десем, капалыгыңызды көрсөтүңүз да. Аракты таштаңыз. Зынакорлук же ушундай арам нерселер болсо, кичине характер көрсөтсө болот, көрсөтүш керек. Мен сизге нааразымын, мен сизди аябай жакшы көрөм. Бирок мына кылганыңыз таптакыр адамгерчиликке туура келбейт. Кошуналык милдеткен сизге дуа кылабыз. Башка кызматыңызды кылып берели, мындан таштаңыз муну депчи. Түшүнүктүбү? Мына таптакырда мындай мамилени неме кылбаш керек, өзгөчө бир кыйынчылык келип калса, суратпай туруп барыш керек. Эгерде бир кайгыга учурап калса, жоготуулар болсо, суратпай туруп жардамда болуш керек. Кошунан кандай кызмат деп. Кээде коноктор келип калып айтып калат, айылда көбүнчө шаарда андай болбой калды го. Мисалы конок тосконгочу, кошуналар, макул, биздин үйгө жибериңиз. Мен үчүн бир чайымы, нанымы берейин депчи. Кошуналык машаалла, бул мамилени бекемдей турган амалдар да. На процент болсо, меалла. Мен кээде ушунчалык тажайым, өзүмө кол салгым келип, асынып алсамбы деп ойлойм. Бул учурда адамга жин киреби? Мүмкүн кээде жин аркылуу деле болушу мүмкүн. Бирок мындай арам ойдончу сиз Ауду биллахи минаш шайтанир раджим деп көп окуңуз. Өзүн эле. Ауду биллахи минаш шайтанир раджим. Ауду биллахи минаш шайтанир раджим. Ихлас, фалах, насты кошо турган болсоңуз керемет. Даратты алып туруп эле ушуну 3дөн, 7ден, 11ден окуп коюңуз. Кудай кааласа иншалла азгырыктын баары кетет. Бирөө мага акча бериш керек эле. Мен Кудайга тапшырдым дедим, ушул болобу? Жо акча бериш керек болсо берген берсин да, дароо эле Кудайга тапшырдым деген бул оор сөз. Кудайга тапшырдым деген эми Кудайым жазасын берсин дегендей да. Ошон үчүн карап туруп, береби бербейби неме кылып туруңуз. Таптакыр бербейт, алганга күчүңүз жетпейт, акыйкат сиз тарапта. Ошону айта турган болсо мейли. Алла көрүп турат, мынакей Кудайга тапшырдым мен. Бирок бул билип койгула туугандар, бул жөнөкөй сөз эмес бул. Кичине утурумдук 2 күн, 3 күндөгү рахатты, Аллаху акбар, эгерде акыйкат берки тарап болуп кала турган болсо, чатаканда. Эртеби кечпи ошол нерсе чыгып кетет да. Өзүнөн же бала чакасынан дүйнө ахирети талкаранат. Ошон үчүн бирөөгө зулумдук кылбаңыз. Бирөөдөн акысы болсо берип коюңуз ал, бирөөнүн акысы. Фирдаус бейиш менен жөнөкөй бейиштин айырмасы кандай? Бар. Фирдаус бейишти пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзү мактаган. Бул улуу бейиштердин арасында эң улуусу, эң бийиги, эң чырайлуу, эң коозу. Мен 5 убакыт намаз окуйм, окуп жатып сүйлөп жиберем, намазым бузулуп калат. Намаз окуп атканда адамдар сөзүн айтсаңыз бузулуп калат. Махарда, ассаламу алейкум, махарда канча убакытта берсе болот, бербесе эмне болот? Караңыз эми. Нак берем десеңиз, нак беришиңиз керек, убадаңызга туруп.
насия болсо берсе болот, өлгөнгө чейин берсе болот. Бирок качан өлүп калышыңа Алла белгисиз да. Бирок бербей койсо эмне болот? Күнөөкөр болот. Бербей койсоңуз жаназа окулбай калышы да мүмкүн. Мына серьезно айтайын. Бул карыз да кадимкидей. Махыр неме эмес. Кимде махыр ошондой убада кылып бере элек болсо берип койсун тездет. Мен көп жыл бармен болуп иштедим. Тапкандарым кандай болуп калат? Бармен деген монда пиво арак сатканбы? Куйпереби? Арам болуп калат. Арам болот. Күйөөм тамакты быштыбы деп сурай берет, тойбойт. Астагфирулла. Жок, күйөөңүзгө мындай деп айтканыңыз жакшы эмес. Быштыбы десе, алхамдулилла азыр бышат деп кое бер. Бирок тойбогон кезде мындай да болот. Бисмиллахны айтып жесин, тоет Кудай каласа. Анан көбүрөөк кылып кое бер, эчтеке эмес. Сообун аласың. Иншалла. Намаз окугула, чогуу жегиле тамакты, иншалла береке болот. Мен интернеттен окуган болчумун. Кайгырганда Алла Таала бир күнөөнү кечирет деп окугам. Ошол чынбы деп. Бир эмес канчасын кечире берет Алла Таала. Пайгамбарыбыз айтканда, момундун ишини таңгалыш, иши таңгалыштыр. Ажабан ли амри мумин деп. Жакшылык жетсе, шүгүр кылса, соо болот. Жамандык жетсе, сабыр кылса, соо болот. Ошо хадистин уландысында келет, момунга кандай гана кыйынчылык, чарчоо, кайгы, кыжалатчылык жада калса, путунда тикен кирсе да, ушуга да күнөөлөр кечирилет деген да. Ушулар мухаддисиндер айтат, кетип атып путу ташка бир тийсе, ох деп каласың го, ошого дагы күнөө кечирилет. Иманы бар, машалла. Кичине кыжалатчылыкка деле. Келе жатып намазга патинкени оң жакка койдуң да, чыгып баратып аласып сол жактан издей берсин да, таппай койдуң. Ойлуң кетти, уурдап кеткен окшойт. Астагфирулла. Кыжалат болдуң да, кичинечи биякты карасаң турат да. Ушуга да күнөө кечирилет дейт. Кичине момун аз-маз кыжалат болгонуна Алла Таала күнөөлөрдү кечирет. Бирок мындай кылып алат да силер. Атайлап биякка коюп калып, биякты издей берип калып. Бирок алхамдулилла, иман бар, Аллага сүйкүмдүү да, ошон үчүн күнөөлөр кечириле берет. Бозо иче берсе болбойт, иче берсе еще. Болбойт. Башка напитоктор бар, жарма бар, толтура. Салам алейкум. Мен үйлөнөйүн дедим эле, кандай кыздарды алсак жакшы? Оронгон кыздар такыр эле бузулуп кетишти. Ошолорго маселе айтып койсоңуз. Аллаху акбар, кандай бузулуп кетишти? Сиз имандуу, жакшы мүнөздүү кыз алыңыз, биринчиси. Экинчиси, күйөөсүн көп жакшы көргөн, көп төрөгөн. Үчүнчүсү, сизден кембагалыраак. Бай кызды издебең. Сизден кембагалыраак. Сиздин үйүңүзгө келгенде өзүнүн үйүндөгү жок нерсени таап, деп шүгүрчүлүк кыла турган болсун да. Түшүндүңүзбү? Эгерде кокустан мындай эле издеп жүрөтүңүз, бирок Кудайым байын берип койсо, нур үстүнө нур ала бер. Түшүнүктүбү? Бирок пайгамбарыбыз айткан унутпайлы да. Жигиттер үйлөнөт 4 нерсесин карап. Сулуулугун карап, тегин карап үйлөнөт, байлыгын карап үйлөнөт, динин карап үйлөнөт дейт мына. Жигиттер ушуну карап туруп баа берип алат экен да. Ушуну динин карап үйлөнгүлө деген. Бактылуу болосуңар деген. Фадфар бизати дин, динин карап туруп үйлөн, бактылуу болосуң деген. Иманы болсун, дини деп, мынакей иманы, жакшы мүнөзү болсун, дин деген ошол. Иманы жакшы мүнөзү болсо, Кудай кааласа иншалла. Андан кийин сулуулугу болсо кошумча, байлык болсо дагы кошумча, тектүү болсо дагы кошумча. Дини болсо бардыгы 0. Дайыма айтып жүрөм го мен. Бир данышман айткан экен да, эгерде дини болсо, анда 1 деген цифра. Байлыгы болсо 1ди кошосуң 10 болот. Сулуулугу болсо дагы 1 0ду кошосуң 100 болот. Тектүү болсо, урпак тектүү, дагы 1 0ду кошосуң 1000 болот. Эгерде дини болбосо 1ди алып салсаң 3 тең 0 болот деген да. Туурабы? 3 0ду катар эмес, 10 0ду коюп алсаң да бар 0 да алчы. Туурабы? Дин болбосо баары 0 деген сөз.
Ошон үчүн кыздарыбыз ыймандуу болсун, адептүү болсун, күйөөсүн сыйлай турган, көптөрөй турган болсун. Пайгамбарыбыз айтып атпайбы? Ал-вадут ал-валут дейт. Ошондойго үйлөнгүлө дегенде, күйөөсүн, каяктан билесиң сен үйлөнүп эле күйөөсүн жакшы көрөбү, жакшы көрбөй коебу? Же көп төрөйбү, төрөбөйбү? Анда энесин карайсыз, эжесин карайсыз, тайэжелери кандай? Түшүндүңүзбү? Алма дарактынчы, алмасы узакка түшпөйт, билесиз да. Же башка корого түшө береби? Көчөнүн бул жагына бул тиягына түшө береби? Көлдөгү алма таласка түшөбү? Же оштогу ноокатка түшөбү? Жок, жакын эле түшөт. Кудум ошондой эле, кыз эле ошондой эле болот. Башкача болуп кетпейт ал. Кичине эле 5-10% анда ылдыйда болушу мүмкүн, бирок ошо копия энедей эле кетет да. Энесин көрүп кызын ал, кыргыздын сөзү мына. Кыямат күнгө чейин жетиштүү. Энесин көрүп кызын ал, эшигин көрүп төрүнөт. Барбы? Болун. Ошон үчүн ишe карап туруп, энеси тигин эмесине, атасына да мындайча айтканда бул энеси өзүнүн күйөөсүнө кандай мамиле кылат? Жакшы көрөбү, көрбөйбү? Ошол жагынан карап деген сөз да. Андан кийин мына көптөргөнгө аракет кылыш керек. Мына ал туура эмес идея, мында ишеним да, идеология. Аз үй бүлө аз проблема деген. Батыл, динсиздердин ушундай бир немеси бар. Түшүнүктүү? Аз үй бүлө аз проблема деген. Жок. Биз айтабыз, көп үй бүлө аз проблема дейбиз. Көп үй бүлө көп береке дегенди буга карама каршы мекени, көп үй бүлө көп береке. Үй бүлөдө канча болсо ошончолук береке. Аллах. Какой там проблема? Албетте мына оронгон кыздар бузулуп кетишти дегенге бундагы эске айтып коюш керек. Оронгонуңар үчүн Алла разы болсун. Бул орону Алланын буйругу, орону тазалык, такыбалык, уяттуулук, бул маданият, бул намыс, бул аял затынын сулуулугу, түшүндүңүзбү? Бул ибадат. Ушуну иншалла сактап, оронгондон кийин нар жак бер жак жаман кылыктарды ташташ керек. Жаман жүрүмдөрдү, турумдарды ташташ керек. Тияк бияк каргаган, ушактагандардын баардыгын таштап, жакшынакай машаалла ошол болбоду дегенде ошол оронгондун, ушу жоолуктун урматы үчүн. Биз эркектер айтат го, сакалдын урматы үчүн кичине уялбайсыңбы деп, Ошон үчүн иншалла ушулардын этиеттениш керек. Салам алейкум. Банядан чыккандан кийин дарат алыш керекпи же ошол кусул менен намаз окуса болобу? Ошо менен окуса болот. Билип коюңуз. Дарат деген кусул кылгандан кийин банядан чыгып, банядан аласызбы, душтан аласызбы? Кусул кылгандан кийин чыгып дагы дарат алсаңыз, бул исрап болот. Алымдар фатва берген бид'ат. Не дегени? Күнөө болот деген сөз. Кусул алчакты дарат алсаңыз, бул сүннөт. Дарат алып туруп анан кусул кылуучу. Тескериси бид'ат болуп калат. Айыл жергесиндеги арак саткан магазиндерге кандай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатасыздар? Алхамдулилля, көп жерде эле иншалла токтоп калган иштер жүрүп атат. Түшүндүрүү. Мен хижаб чечкенмин, күнөө болобу? Жана хижаб жөнүндө кеңирээк айтыңызчы. Күнөө болот. Азыр эле айтып бердим. Кичи зара кылганда чоң кишилер кургактап койсо болобу? Болот. Кичи зара кылганда туугандар жакшылап кургактап койсо, суу менен деле жуубайчы, өтө берет ал. Албетте суу менен жууган афзал, тазалык, гигиена, алхамдулилля, өзү истинжа деп коет туугандар. Истинжа дегени угуп алыңыз. Улуу зара, кичи зара жерден чыккан нерсени, ошону кургактап, таш, кесек же болсо бумага менен арчыгандан кийин артынан суу менен жууп койгонду истинжа деп коет. Ислам тазалыктын дини. Ошон үчүн алхамдулилля мисвак менен мисалы дайыма жегенден жан чыккан жерлер бу таза кармаш керек. Исламдын ураны бу. Макулбу? Истинжа деп коет. Ассаламу алейкум устаз. Мен өтө агрессивный болуп, балдарымды жаман сөздөр менен урушуп алам. Мен канткенде өзүм сактасам болот. Багымдаттан кийин Ихлас фалахнасты 3төн окуңуз. Ауду биллахи минаш шайтанир раджимди көп окуңуз. Болбот дегенде бир 10 жолу окуңуз. Качан ачууңуз келгенде ошону кайталаңыз. Кудай кааласа жайында.